Ана ылдыяктагы адамдарды карачы, баары эле чуркап телефондо элитку, псио, кызыл китеп деп эле кыйкырып жүрүшөт. Эмне болду буларга? Ой, алар үй деген оору менен ооруп атышат. Бизге окшоп каалаган бутакка конуп уктай албайт да алар. Бир бетон кутуча үй алыш үчүн, менин түшүнүгүм боюнча, 20 жыл бою Африкадан банан ташып иштеш керек экен. 20 жыл дейсиңби? Ошол бетондун ичинде эмне бар экен өзү? Алтын банан өсөбү? Жок болгону ипотека деген сыйкырдуу чынжыр бар. Аны алгандан кийин адамдар Оштун мэри сыяктуу чуркап иштешет экен. Анан ошол квартираны алса эле жыргап жашоосу малина болобу экен? Кайдагы малина? Аны алгандан кийин ремонт деген экинчи бале башталат, ал ипотекадан да страшный. Эх, адамдар ай, андан көрө келип биз менен бир бутакта эле жашашпайбы? Таза аба, ипотека жок, ремонттун да кереги жок. Койчу, аларың келсе, биздин бакты да самозахват кылып, тегерегин тосуп, шлагбаум коюп алышат.